Кийинки беттеш бул кеченин беттеши болуп эсептелинет. Азыр сиздердин назарыңыздарда 23 жаштагы ошол тай бокс боюнча дүйнө чемпионатынын финалчысы жана эл аралык ошол тай бокс боюнча интернационал чемпионшип аттуу мелдештин жеңүүчүсү. Андан сырткары Пуке топ тим аттуу клубтун мүчөсү. Бул эми Таиландтык белгилүү тай бокстун чебери болгон ошол Адистин клубу болуп эсептелинерин дагы силерге маалымат иретинде айтып өтөбүз. Рафаэл Физиев 1993 жылы төрөлгөн. Салмагы 70 килограмм. Ал эми боюнун узундугу 174 сантиметр. Мынакей ал сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын намысын коргой турган эң бир мыкты биз ишенген мушкерлердин бири жана бул кеченин беттешинде сөзсүз түрдө биздин намызыбызды колдон чыгарбайт деп айтсам дагы жаңылган болбойм. Белгилүү кыргыз рэпчиси мынакей Добрдун аткаруусундагы Кара Жорго ыры менен азыр Рафаэл Физиев ринг үстүнө чакырылып келүүдө. Өтө мыкты ошол балбан, өтө мыкты тай боксчу. Өз мезгилинде ошол Валентина Шевченко дагы ошол биринчи кадамдарын эсиңиздерде болсо тай бокс боюнча баштаган. Алгач Таиландда өзүнүн ишмердүүлүгүн, өзүнүн машыгууларын жүргүзүп келген болсо, кийин ал ошол Перуга барып, бүгүнкү күндө UFC же болбосо Ultimate Championship Fighter ошол дүйнөдөгү эң абройлуу ошол федерациянын мүчөсү болуп жүрөт. Бул деген эми дүйнөдөгү эң мыкты мушкер айым дегенди түшүндүрөт. Как раз таки про Валентину Шевченко, к слову говоря, недавно она выиграла бой в Чикаго, где наши соотечественники, как раз таки наши кыргызы, поддержали Валентину Шевченко там с шквалом эмоций, шквалом аплодисментов. И она сама, как уже давала интервью нашим ребятам в Чикаго, которые сейчас проживают и трудятся именно за океаном, говорил то, что спасибо моим соотечественникам, спасибо моей родине, Кыргызстану, то, что так поддерживали. Да, несмотря на то, что Валентина Шевченко выступает в Перу сейчас, все-таки наши соотечественники ее до сих пор поддерживают даже там, за океаном. Албетте, кеспеш азыр мынакей Рафаэл Физиевди биз Бишкек шаарында көрүп жаткан болсок, кайсы бир күнү балким ошол күн бизге келет деген ишенимиз бар. Филадельфия, Нью-Йорк, Чикаго, же болбосо Лас-Вегас, Лос-Анджелес. Бул эми UFC'нин борбору. Ошол шаарлардан көрүп калышыбыз толук ыктымал. Анын атаандашы ал азербайжандык мушкер, аны кеспешин таштырып атсын. Гундуз Набиев сейчас появится на ваших экранах. Соперник нашего бойца Рафаэля Физиева. Его вес 70 килограмм, также рост 177 сантиметров, на 3 сантиметра он выше своего оппонента и на 2 года младше. Это действительно является одним из боев вечера. И, конечно же, он чемпион Азербайджана 2015 года по ММА. Также он чемпион Азербайджана по фрифайтингу, то есть по свободному стилю ведения боя. Но уже этого успеха он добивался 2 года назад, то есть в 2014 году. А именно такого ранга поединок сегодня для него дебютным является. А Рафаэль Физиев, он уже, можно сказать, опытный, потому что провел уже 2 боя и в обоих одержал победу. Ну а Набиев Гундуз сегодня будет противостоять нашему спортсмену, и, соответственно, наш боец будет все-таки больше работать ногами. Он представляет клуб Phuket Top Team. Также азербайджанец будет стараться, конечно же, больше тейкдаунов совершать, больше проходов в ноги, будет наседать на нашего Рафаэля Физиева. Ну, мы, соответственно, будем наблюдать, какой же бой нас ждет. Я уверен, нас ждет очень красивый бой, как рефери сегодня почти в каждом бою наставляет своих тех людей, кого он будет обслуживать. Обычно говорит: покажите красивый бой. И пока что бойцы нас сегодня не разочаровали. И давайте послушаем российского Майкла Баффера, то бишь Александра Загорского,
Он сейчас будет объявлять бойцов. Но он является финалистом чемпионата мира по тайскому боксу, интернациональным чемпионом по тайскому боксу 2010, представляющий бойцовский клуб Пхукет Топ Тим из Кыргызстана Рафаэль Физиев! А вот его соперник в красном углу клетки. Бойцу 21 год, рост 177 сантиметров, вес 70,9 килограмма. Это профессиональный дебют по правилам ММА, но он является чемпионом Азербайджана по любительскому ММА фрифайту из Азербайджана Гундуз Набиев. Гундуз Набиев. Нага 21 жаштагы 2014 жылы Азербайджандын free fighting боюнча чемпиону. Өтө бир мыкты мушкер чындыгында дебют, ал ММА'да бүгүн өзүнүн дебютун жасап жатат. Буга чейин таптакыр беттеш өткөргөн эмес. Демек, Гундуз Набиевден биз биринчи жолу ММА'дын алкагындагы беттешин саандан соң азыр ортодогу башкы калыстын бул жерге берген командасынан соң көрүп баштайбыз. Мынакей, сөзсүз түрдө биз мекендешибизге көрмандык кылышыбыз керек. Мына чолок шымы мекендешибизден өзгөчөрөөк. Өзгөчө мына ошол тай стилине да окшошуп кетет деп айтсам жаңылган болом. Негизинен тай бокс боюнча дүйнөнүн чемпионатында финалга чейин жетип отургандан кийин, тай бокс боюнча чебер болгондуктан кийин ал дагы өзүнө ошол ыңгайлуу болгон кийим менен майданга аралашат. Ал эми анын атаандашы Гундуз Набиев, эгерде тааныбай турган болсоңуздар, анын чачы бар, ошол имиджине токтоло турган болсок, андан сырткары анын чолок шымы аппак. Азыр беттеш башталды. Алгачкы 40 секунда өзүнүн сапарын карткан болсо, таптакыр биз бул эки мушкерден тең азырынча көзгө толумдуу аракеттерди дагы болсо байкап көрө элекпиз. Сөзсүз түрдө Рафаэль Физиевке биз ийгилик каалап өтөбүз. Азыр алыстан багытталган Гундуз Набиевден ошол оң бут менен жиберген сокусу бул жерде эч кандай эле коптоо алды жараткан жок Рафаэль Физиев үчүн. Себеби ал жерде Рафаэль эми өзүн-өзүндө коргонун абдан мыкты деңгээлде өздөштүргөн спортчу. Жаш курактары дээрлик бирдей, 21-23, негизинен 2 жаш бул эми кайсы бир деңгээлде бирдей эле жаш курак деп айткансам жаңылган болбойм. Кезектеги аракет, бирок ошол эле мезгилде биздин мекендешибиз коргонууда мыкты болчу. Эми Гундуз Набиев анын кезектеги аракеттери балким жок. Ой-ой-ой. Өтө бир мыкты ыкма. Жана капас азыр Рафаэль Физиевден ыргып кеткендигин биз көрдүк. Жана Рафаэль Физиев партер абалынан азыр атаандашын эмнеге тушуктурат. Потряс приемом Набиев Гундуз, действительно, нашего спортсмена. И сейчас нужно проявить характер. Пока что номинально в выигрышной позиции находится наш спортсмен. И Физиев сейчас будет атаковать. Пока что отбивается Набиев Гундуз. Нельзя заигрываться нашему спортсмену, потому что все-таки не только чемпион по любительскому ММА является Набиев Гундуз, но также чемпион по фрифайтингу, как я уже сказал. Сейчас хороший, да, колено в голову, и можно добивать здесь уже. И бросок нужно совершать здесь уже, конечно. Пытается держаться и хороший вам бросок, и можно уже добивать здесь. Нет, пока что схватил здесь шею, прихватил точнее немножко. Ну вот уже освободился сейчас от этого захвата Набиева Гундуза. Физиеву нужно сейчас уже атаковать ударами, потрясти своего оппонента. Дээрлик абал бирдей азыр. Себеби коргонууда Гундуз Набиев абдан мыкты экендигин биз буга чейинки аракеттен көрө алганбыз. Ал эми Рафаэль Физиев ал тай бокстун чебери болгондуктан ошол туруп мушташууда дагы өзүнүн мыктылыгын көрсөтүүдө. Анын аракеттерин биз чындыгында мыкты деңгээлде байкай алдык. Биринчи раунд мынакей 2,5 мүнөттү. Дээрлик 3 мүнөт азыр өзүнүн сапарын артууда мезгилде өтө жакшы ыңгайлуу позицияга Рафаэль Физиев жакынап келген. Анын соккуларын биз баймай күтүп турабыз. Жана добивать нужно сейчас, нельзя отпускать. Токтотпош керек болчу, токтотпош керек болчу. Нельзя вообще отпускать, до конца нужно вот здесь уже. Чыгарып жиберсем да, бул жерде жеңиштин жарымын колдон чыгарып жиберди деп айтсак да. Жакшы аракетке жакынап барды. Бирок Рафаэль Физиев ал жерден эмне иштеп табат? Азырынча эч нерсе эмес. Упустил хватку сейчас наш спортсмен. И вот сейчас поднимают здесь Набиев Гундуев. И хороший момент, хороший прием удался у него. Бросил он именно на спину, но все же это не помогло ему. И Рафаэль Физиев
удушающим приемом сейчас можешь схватить. И нужно душить здесь уже, Да, нельзя бит упускать. керек И бит. давай, Мен анча до конца, бит. до конца. Мен И все, бит. поздравляем. Молодец, молодец наш спортсмен Рафаэль Физиев. Поздравляем снова вас, наши соотечественники. Вот это праздник, это действительно праздник спорта. И, конечно же, сам Яндиев вышел поздравить Рафаэля Физиева. Все-таки, Нурсултан, я хочу обратить внимание, то, что это чемпион по тайскому боксу, финалист по тайскому боксу, да? Но все же он именно болевым смог здесь победить. Это его третья победа уже к ряду. Молодчайын. Машалла, екі жолы беттешет көріп, пекосында тең жеңішке жеткен Рафаэль Физиев. Мантип бүгін дебютын жасап жатқан Гундус Набиевте ешқандай қиыншылықсыз ұтып алды. Жана біз да бір жол барыңыздарды бұл жеңішменен құттықтаймыз. Жана ошол учурда Рафаэль Физиевте дағы. Давайте теперь в стиле конференции, в стиле ведущего можно сказать, что на радостях уже победил наш спортсмен Рафаэль Физиев. Рафаэль Физиев. Действительно, очень буря эмоций нас захватывает. Дорогие соотечественники, можно нас понять, и, соответственно, скорее всего, вы за экранами ваших телевизоров, за экранами ваших мониторов сейчас находитесь, и так же, как и мы, радуетесь этой победе. Это уже пятый бой сейчас был, и уже после этого, и после шоу, конечно же, все-таки будет главный бой вечера, шестой бой, и мы его представим вам. Никуда не отрывайтесь, телеканал КТРК Спорт транслирует турнир, посвященный открытию Федерации ММА в Кыргызской Республике. Сейчас объявление победителя, уже официальная часть. 3 минуты и 46 секунд. 3 минуты 46 секунд, пожалуйста. Удушающим приемом. Удушающим приемом выиграл Рафаэль Физиев. Еще раз мы поздравляем его. Ну и нас ждет еще дальше, кроме этих речей, конечно же, все-таки шоу-программа продолжается у нас. И для любителей рэпа, для любителей хип-хопа, я хочу сказать то, что скоро выступит известный рэпер российский Legalize, который является бывшим участником Bad Balance, который очень себя хорошо проявлял именно в хип-хопе. И сегодня он тоже будет выступать не только для бойцов, но также для вас, дорогие друзья. Поэтому никуда не отрывайтесь. Вот сейчас награждение уже происходит. И вот сейчас он, Рафаэль Физиев, только что показал Набию Гундузу, как ты хорошо меня бросил головой вниз. Но все же, благо Рафаэль Физиев не травмировался после этого приема, смог переломить ход данной встречи. Бетеште толық ошол 3,5 мүнөттөн көбүрөөк убакытта биз Эрөлдү көргөн болсок, ошол бардык көзүрмөмдө Рафаэль Физиев активдүүлүгүн көрсөтөт. Азыр Рафаэль Физиевке сөз берилди. Я много говорить не буду. У меня мама смотрит по телевизору, наверное, сейчас. Мама! Святое. Албетте, Моя семья, отец. Всем большое спасибо за то, что терпели меня. Спасибо большое Гермес Профи клубу за то, что готовили, помогали. Большое, самое главное спасибо здесь это Адаму Яндиеву, за что ему большая благодарность человеческая, дай Аллах всего самого хорошего. Всем спасибо моей команде, кто помогал готовиться к этому бою, кто терпел меня, мой беспонтовый характер. Всем большое спасибо.